Тиш, о, тиштин эгеси кана? О, тиш, тиш кана? О, тиш, тиш. Сиз башка. Так, бирөө жарым учту. Ооба, учту. Эки стол алдым эле, бирөөнү кайра койдум. Экөө мушташып кетейин деди эле. Шапалак менен урайын деди. Ооба, жаш балдар, жаныңыздарга чакырып туруңуздар. Болду. Эми азыр кийинкиси бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып туруп, очкиче менен түшүп келесиңер. Боло берет, эркек аяр эмес, эркекпи, эжеби, боло берет, очкарик болсо болду. Кетти, очки таккан меймандар. Хоп. Мейлем. Секин, секин. Ана ким жетишпей калды? Келиң, подаркаңызды алып кайра. Кана сүрөт, очкичен. Жок, мынау эмне, инопланетян менен түшүп келгенби? О, мына сон түшүптүр. О, мунан карап кой, Калыбек. 1 километр алыстан эле түшүп кайтып келе бериптир. Үсөн ага, Үсөн хит болду бул. Эми кийинкиси азыр бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып туруп, сары кийимчен эже менен кетти. Бир, кетти. Сары кийимчен, сары, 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 сары. Тоо, акылдым эже каяка түшүп калып кетти асы? Мынан кара, Калыбек. Сары кийимчен эже десем, мына сары кийимчен издеп кетти, өзү сары кийимчен. Кана, сүрөттү көрсөтүңүчү, ким менен? Сары кийимчен. Бир эле сиз башка бирөө менен түшүпсүз, элдин баары сиз менен түшүптүр. Рахмат, олтуруп турасыз. Эми кийинкиси бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып, чачы түшүп калган менен кетти. Хоп. Калыбек, текшерип турасың. Текшер, Калыбек. Кана, ким жетишпей калды? И сары кийимчен эже, жетишпей калдыңызбы? Айла, сары кийимде бекер айттым. Чачы мына каяк менен түшүп алган? Омо, сен агаң. Агайлар хит болуптур да. Эми азыр бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып туруп, бүгүнкү тойдун күнөөкөрү Эрхан менен кетти. Эрхан менен. Эрхан кана? Эрхан, Эрхан кана? Эрхан, Эрхан кана? Эрхан, хоп. Бир, эки, үч, төрт, беш. Ай, кеч калып калдыңыз да, кеч калып калдыңыз. Эле кана, Эрхан кана? Чыгып кетти. И неге чыгып кетти? Өзүңүз кана? О, мына соодон белек беребиз, беребиз, олтурасыздар. Эми бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып, мага окшош капкара бала менен кетти. Мен эмес, бирок мен эмес, мен эмес, мен эмес дейм. Кайтып, мен эмес, мен эмес дейм. Капкара болсо болду, кетти. Кара болсо болду. Кара, кара, кара. Кара, сиздики көрүнбөйт го. Ушу капкарабы? О, сиз жанына апарып коесуз. О, болду. Эки эжеге белек бердиңби, калай, түшүнө берейинби? А, эми финал. Азыр эжелер бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып туруп, Рамис аке менен сүрөткө түшөсүз. Токтоң, токтоң, стоп, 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 стоп. Мен бир, эки, үч дейинби? Отуруп туруң. Барасыздар дагы, Рамис аке менен сүрөткө түшөсүздөр. Кайтып келип туруп, Калыбек менен түшөсүздөр. Калыбек билбейм ким экенин. Мына болуш керек. Бир, эки, үч, кетти, кетти. Биринчи раунд агабыз менен, экинчи Калыбек менен. Калыбек, кара, Калыбек, кара, кара, Калыбек, кара. Калыбек, кара. Жок, Калыбек, кара. Эй, жок, ал жакта эмес. Рамис экен, таба элек эле. Эми Калыбек, Калыбек, кара, Калыбек, Калыбек. Эй, Калыбек, таба алган турбайсың. Ай, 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 мына бир шиңгил, бир шиңгил, а, бир шиңгил жүзүм. Эми көрөйлү, кимдики тунук чыкты. Биринчи болгусу келди. Биринчи Рамис агабыз менен сиздики. Рамис ага, эмне кылып койгонсуң, а? Кана, мен жолукту айткан жокмун. Мынау Калыбек менен түштүр. Сиз жолук менен түшүп алыпсыз, эже. Башынан финал кылабыз эми. Мен Калыбек дедим, сиз жолук менен түшүп алыпсыз. Зато бул биринчи келди, бул экинчи келди, туурабы? Эми эң акыркы шарты. Отургула. Отургула. Эми бир, эки, үч, чуркап барып, ким менен түштүң? Билбейм. Чуркап барып. Нуржамал жеке менен түшүп, кайра келип. Кайра келип, биякта экен го. Оңой болуп калды да. Ооба. Мындай кылабыз: бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып, жүгүрүп келе берсинчи. Жөн эле, жөн эле ошол жака чуркап барып келе берсинчи. Боло берет. А ошо мишка менен түшүп келесиздер. Стоп, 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 стоп. Бир, эки, үч дейин, бир, эки, үч дейин. Азыр мен бир, эки, үч дейм. Мишка, ушул жерде туруп турабыз. Бир, эки, үч дегенде, бир, эки, үч дегенде, үч дегенде. Эй, эй, каяка? Эй, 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 үч дегенде дей, айта элекмин али, отуруң. Бир, эки, үч дегенде жүгүрүп барып, мишка менен сөкөт түшүп, кайтып келесиздер. Түшүндүңүздөрбү же түшүнбөй калдыңыздарбы? Мен айттым: бир, эки, бир. Отуруң, мен бир дедим. Бир, эки, бир, эки, үч, кете, жүрүңүздөр. Кара, мишка, Калыбек, жана айттым, мынау утту дедим. Кана мишка? Мына мишка. Сизде мишка кана? Мишка жок.